Ассаламу алейкум достор Бүгін сіздерге мен appointment деген эмне жана эмнеге бул аябай маанилүү экендиги жөнүндө да бир аз маалымат бөлүшө кетейин анда кеттік. кеттик appointment деген бул жүктү алып атканда шиперге саат канчага барыш керек же болбосо ресиверге канчага жеткизиш керек деген білдірген брокер тараптан берилген убакыт саат мунун бир үч төрт популярдуу түрү бар жана эмнеге кечикпеш керек экендиги жөнүндө дагы бир аз маалымат бөлүшө кетейин сиз диспетчер катары брокерден лоуд жөнүндө сүйлөшүп информация алып атканда вес кандай метод менен жүктөлөт жана аппойнтмент убактыларын алганда ошолордун баары брокер тараптан айтылат сиз дагы ушуну аябай жакшылап угушуңуз керек жана билишиңиз керек эң негизгиси бир үч төртөөнү айта кетейин биринчиси first come first serve деп коет бул аппойнтменттин ушундай түрү мисалы таң аткандан саат жети же болбосо сегизден кечки бешке чейин эме болот сизде ошол временное расстояние деп койсок болот саат бештен жетиге чейин алып барып түшүрүп же болбосо жүктөнүп кетсеңиз болот мунун аты ошо first come first serve деп айтып коюшат кыскартылып деп коет мындайды укканда значит сиз эсиңизде болуш керек come first serve first десе биринчи келип эле очередьде эле живой очередьке туруп эле разгрузка болосуз ә... же болбосо загрузка болуп ә... ошо менен дальше кетип каласыз анан экинчи тайп аппонтмент бул жөн эле брокер айтып коет мисалы саат сегизге келгиле же болбосо он бирге келгиле деп он бир амге келгиле деп коюшу мүмкүн мындайда сиз Google аркылуу Google карта аркылуу эле ошол фасилитини ачып мисалы ресевер болсо же болбосо шиперди карасаңыздар саат эртең мененки сегизден үчкө чейин иштей турган шипер болсо же болбосо ресивер анда бул жөнөкөй эле аппонтмент ал жак жөн эле алышат бирок убактыңыз кечигип калса мисалы албай коюшу мүмкүн же болбосо ошо очередь живой очередьке туруп эле дальше выгрузка кылып кетиши мүмкүн муну жөн эле аппойнтмент деп айтып коет ошо негизи эле эч бир аппойнтменттен кечикпеш бул нежелательно да кечикпей барсаңыз сизге жакшы компанияга жакшы брокерге жакшы баарына жакшы демек бул жөн эле брокер аппойнтмент коюп койгондо кээ бирки брокерлер мисалы саат бешке чейин анлодинг болсо бешке чейин иштешсе алар саат үчкө аппонтмент коюп коет чтобы сиз эртерээк барып же болбосо бирге деп коет эртерээк барып эле ошо выгрузка кылып түшүп кеткениңизди чтобы алар дагы переживать этпей күнүн бүтүрүп үйүнө кеткендей болуп анан эң кийинкиси сsтрик apпоntmент деп коет бул аябай строгий аппонтмент буну мисалы брокер айтып атат сизге уже телефонмен менен жатқанда же болбосо ошо брокермен менен жатқанда сізге айтады бұл бул аябай стрик аппонтмент дейт буга кечикпегиле кечиксеңер же болбосо штраф болады же болбосо ошол опонтментиңер бүгүн саат он бирге деген аппонтментиңер эртеңкиге жылып кетиши мүмкүн же болбосо вообще төрт беш күнгө жылып кетиши мүмкүн же болбосо эмки жумага дагы эки жума аралыкка жылып кетиши мүмкүн демек бунун последствияси аябай жаман сиз ошол груженный трейлер менен алып кетишиңиз мүмкүн аны каякка ташташыңызды билбей бул лишний проблема андан көрө ошол стрик аппоintмент дегенде аябай тактап буга штраф дагы болушу мүмкүн штрафтан дагы сиз убактыңызды аябай уттурасыз жана баш көп алып келиши мүмкүн анча мынча фасилитилер бар мисалы walmart сыяктуу же болбосо Amazon фасилити деп койсок болот мисалы сиз аппойнтментти же семс клабда аппойнтментиңиз өтүп кеттиби саат он бирде буларда келе аткан аппонтмент жок болуп калса ближайший алар сизди бир күнгө эки күнгө үч төрт беш күнгө бир жумага чейин ары жылдыртып салышы мүмкүн анан ошону күтүп кайра ошол айтылган опонтентке кайра келишиңиз керек болуп калат ал сизди грузду тыштап кете албайсыз жарым жолдо брокер менен сүйлөшүп макулдашкандан кийин сиз адан бга чейин жеткизип берем деген убада бересиз ошол рей сиздин акчаңыз тууралуу дагы жазылган макулдашылган жана ошондой эле любой жаққа кечигип атсаңыздар кечигиш бұл бірінші аябай нежелательно Сіз айдоочуңыз менен постоянно байланышта болуп канча айдай аласың кечикпей бара аласыңбы ушуга деп аябай тақташыңыз керек мисалы бир жүк алып атканда эгерде сиз сомнение кармап атсаңыз ушундай стрик аппоинтмент эч албай эле коюңуз бунун последствияси аябай начар first come first serve деген жакшы жана кээде брокерлер ошо мен айткандай эле он бир он экиге алып коюшат заранее бирок ошол фасилити саат бешке чейин иштейт ресивер андай учурларда сиз брокерге алдын ала эле айтып ушундай кичине кечигип атсаңыздар кечигип атабыз бир аз бирок саат мынчага барып калабыз жолдо баратат трагыңыз эмти болсо мисалы бош болсо ошо эмти баратат деп эле түшүндүрүп айтсаңыз алар деле түшүнөт ушундай бир үч төрт эң популярный аппойнтменттердин түрлөрү жана неме деген бар working деп қойышат. Мысалы 24/7 круглосуточно істейтін фасилиттер бар. Сіз мысалы 2-ге appointment қойылған, 2-ден өтіп кеттіңіз. 2-ден өтіп кеткенден кейін, 1 сағат 5-6 болып кетті, уже 5-6 болып кетті. Ана брокерден сұрап, "Е, қашан бізді, э, разгрузка қылпастайды, unloading қылпастайды?" десеңіз, working болысыңдар" дейді. Working деген сіз уже ошо очередте турасыз очередке коюшат сизди ошолор очередь живой очередь менен в порядке живой очереди сизди ала беришет деген маанини түшүндүрөт ошондой кыскача маалымат бул аппойнтмент деген жөнүндө сиз ушул груз алып атканда аппойнтмент дегенди аябай жакшылап ә, ә, көңүл буруңуз бул жөнөкөй эле ә, алдым жүктү алып алдым анан каалаган убакта жеткирип барам деген вариант ә, болбой калат бул жакта ошон үчүн аппойнтментке кечикпеңиздер апойнтментке кечиксеңиздер кээ бирки жерлер 500 жүз доллар сегиз жүз доллар миң долларга чейин үч доллар ар кандай сумма штраф салып салышы мүмкүн аны төлөмөй сайын сиздерди разгрузка кылбай коет ошондой эле жөндөн жөн эле бул жаман последствия алып келиши мүмкүн ошон үчүн сиз стрикт аппойнтмент дегенди укканда ар дайым тактаңыз саат канчага кайсы күнү дагы дополнительный маалыматтарды алыңыздар же болбосо first serve болсо саат канчадан канчага чейин же appointment аппойнтмент коюлса канчадан канчага чейин разгрузка болот же болбосо загрузка болот шиппинg receiviн деп коет анан э да кошумча айта турган маалымат бул сиздер мисалы бир лодду алгандан кийин бир жүктү алгандан кийин мисалы аппойнтмент мынчадан мынчага чейин десе брокер сиз анысына карабай деле ошол фасилитини google мепти колдонуп google карта аркылуу ошол фасилитини көрүп ошол жердеги ревьюларын сөзсүз окуңуздар бул эмне деген фасилити канча звезда турат мисалы ә, скоро ар бир фасилитидин өзүнүн рейтинги болот ошону карап элдер эмне деп жазып атат кечигип барса эмне болот экен эрте барса эмне болот экен ошол жерде ә, отзыв калтыргандар болот комментарий жазгандар ошолорун окуп заранее бир нерсеге даярдансаңыз болот мисалы алдын ала жүк кийинки жүгүнө кандай таасир тийип кетиши мүмкүн көп ә, убакыт разгрузка алып калса деген ә, моменттерге ошон үчүн сиз лод алдыңызбы жүк алгандан кийин ошо картага кирип google mepк кирип эле ошол фасилитини карап сөзсүз бир сыйра карап эмне деген фасилити экенин бир сыйра байкап өзүңүзгө заметка кылып ошого ошого жараша өзүңүздөр дальше план кыласыздар ошончо ошондой кошумча маалымат ошондой достор көрүшкөнчө саламатта болуңуздар сурооңуздар болсо комментарийге жазып коюңуздар балким туура эмес қалған жерлер болып болуп калса опытный диспетчерлер болсо кошулуп дагы кошумчаңарды кошуп койсоңуздар болот ә, ана эмесе чоң рахмат буюрса көрүшкөнчө жакшы туруңуздар